Кадамжай районунун Халмён айыл өкмөтүндө ат майданы курулат. Бул үчүн президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алембаев улуттук ат майданынын курулушун баштоо үчүн капсула салды. Аталган иш-чарага Жогорку Кеңештин депутаттары, дене тарбия жана спорт департаментинин өкүлдөрү, ошондой эле ат майданынын курулушуна колдоо көрсөткөн маркум Эркинбаеванын жакындары, мекеме ишканалардын жетекчилери жана жергиликтүүлөр катышты. Көп бөлүдө улак татышта бир гана кыргыз ойнойт. Бул оюн кыргызга гана таандык. Ошон үчүн бүгүнкү иш-чаранын өзгөчө өзгөчөлүгү ушуда. Урматтуу мекендештер, Баткен областында көп бөлү спортуна бир кандай бир өкпөрө турган же болбосо шарты бар. Бүгүнкү күндө биздин жайыбыз жок болгон. Мына мамлекет тараптан колдоо жүргүзүлүп, атайын өзүнчө бир акча бөлүнүп берип, ошону менен бирге демөөрчүлөр пайда болуп, Кадамжай районунун мына Халмён айыл өкмөтүндө атайын жер берилип, азыр ат майданына капсула салып беребиз деп бир аземинде турабыз. Самалыктын конуктору жана катышуучулары тарабынан да каалоо тилектер айтылды. Өлкөнү дүйнөгө тааныткан спорт чеберлери чыгышына тилектештик билдирилди. Жергиликтүү бийлик колдоп, бүгүн капсула салуу аземинде турабыз. Бул чоң жетишкендик. Жакшылык, тынчылык, аманчылык болсун. Элибиз дайыма ийгиликке, жетишкендикке жетип жүрөбүз. Жараткан өзү колдоп, жолубузду жакшылык нур менен жарытып жүрсүн. Каерде болбосун, качан болбосун, жакшы себептер менен жолугуп жүрө берели. Ушундай элге кызмат кылгандар көп болуп, шарапаты элге тийип жүрө берсин. Биздин урматтуу президент Садык Мырзакожоев өзгөчө макам берди, өзгөчө статус берди, ар кандай колдоолор көрсөтүп атат. Анан ушул биздин каркыраган жерде Халмён айыл өкмөтүндө ат майданын курулуп атат. Курулуп ушул кыргыз улуттук спорт оюндарын өнүктүрүү боюнча дирекциялардын жетекчилери келди, Көк Бөрү Федерациясынын жетекчилери, Баткен облусунун жетекчилери баары ушул жерге чогуу келип, капсула салуу аземине катышып күбө болуп отурабыз. Элдин маанайы жакшы. Ат майданынын түптөлүшүнө капсула салынып, курулушу башталды. Облус башчысы Алимбаев Чүй облусуна жаңы түптөлгөн Көк Бөрү мектебине колдоо көрсөт. Жоосо Көк Бөрү школа ошонун бир негизги өчү бир жүрөгө карапайым кичипейим бир Чүй өлөөнүн эл жигитиндей жыйынтык көрсөтүп атат деп уктум мен. Ошон үчүн мектепке биздин Баткен областынан кичине кошумча силерге сыйлык катары үчүн 20,000 акча алып коюңуздар. Ошон үчүн ийгилик каалайм. Чүй областы эмес, кыргыз мамлекеттин баары бар болсун. Сага чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушул бала демөөрчү экен, ушул бала негиздөөчүсү экен. Рахмат. Мен деле аны күткөнүмөз да, ошо чакыртып атыптыр деп элем келген. Мен келсем ошо байкебиз көрдүңүздөр да, сыйлык тапшырайын деп чакырып чыккан экен. Ошо рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушундай байкелер коюп кыргызды алдыга жылдырса деп ойлойм. Капсула салуу иш-чарасынан соң салбуруун эреңеш оюндары башталды. Мында Баткен облусу менен Бишкек шаарынан келген балбандар мелдешүүдө. Жыйынтыгында Борбор калаадан келген балбан жеңишке жетти. 4, 3, 2, 1 токтоткула. Атам менен салам айтам. Ошо атам сени өткөн ошо атама рахмат дейм. Ошо мен узаткан таанган бүт туугандарыма салам айтам. Аялдар жана эркектер арасында да жаа атуу оюн орун алды. Катышуучулар жарандарды 9 май жеңиш күнү менен куттукташты. Аябай мелдеш, аябай жакшы чоң деңгээлде өтүп атат. Мындан кийин өзүбүздүн кыргыздын улуттук спорттук оюндарын жайылтып таңазалап элге таанытышмак максатында ушундай иш чаралар көп болот. Кандай атасыз жаны? Жаны орточо атам. Мен жага келгениме аз эле болду, 1 жылдын жүзү болот. Жаат өнөрү бул пайгамбарыбыздын сүннөтү. Балдарыңарга жаатканды, атка мингенди жана сууга сүзгөндү үйрөткүлө деп айткан. Аталар үчүн бул сөзсүз түрдө парзет, ал эми атасы жок болсо энелер үчүн важип дейт. Ошондуктан бул биздин улуттук оюнду мындан ары өнүктүрөбүз деп ишенебиз.
Bugün 9 mayda Batkende Uluu Jeңиш күнүнө карата уюштурулган көкбөрү боюнча республикалык мелдеш жыйынтыкталды. 2 майда башталган 30'dan ашуун команда катышкан. Жалпы байге фонду 3,5 миллион сомду түзгөн. Жеңүүчүлөргө баалуу белектер жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Бактыгүл Мирадилова, Абдилламит Абдиманап улуу Алтын Бешик жаңылыктары.